Алейкум, ардактуу Тез Жерек каналыбыздын катталуучулары! Дал ушул бортовойду жарнама кылабыз, аягына чейин көрүңүздөр. Чыгарылган жылы 88-жылы чыгарылган, кыймылдаткычтын көлөмү жазып өткөн жана ошондой эле расход 10 литр, коробка механика, телефон номерлери жазылып турат. Ардактуу көрүүчүлөр, мен болсо сырткы көрүнүшүн бүт көргөзүп туруп, андан кийин салонго өтөйүн. Мынакей, көрүп турасыздар, сырткы көрүнүшү аябагандай таза, тыкан, полный рама. Көрдүңүздөрбү, мындай бийик борттон, кош дөңгөлөктүү. Ички салонун көргөзүп коеюн. Мына, абалы таза, мыкты деңгээлде. Жаккан болсо, байланышасыздар. А мен болсо сиздерге баасын айтып өтөйүн. Баасы 600, канча дедиңиз? 650 миң сом. Эгерде жаккан болсо, так байланышыңыздар. Ала турган болсоңуздар, ээсине мына номерлерге. Аз маз кемитүү жолдору бар, бирок көп эмес, сүйлөшөсүздөр. Азыр бул мал сал ташыганга, башка нерсеге аягына пайдасы тиет. Мына, жүк ташыган жагын дагы бир сыйра көргөзүп коеюн. Көрдүңүздөрбү? Пайдалуу видео болгон болсо, бизге лайк, комментарий калтырыңыздар. Сиздердин кызматыңыздарда Тез Жарыя каналы. Ассалому алейкум.